Бирге окуйбуз долбоору Кыргыз Республикасынын Билим жана Илим Министрлиги менен бирдикте 1-4 класстардын окуучуларынын окуу жөндөмдүүлүктөрүн жакшыртуу максатында жана башталгыч класстын мугалимдеринин кесиптик чеберчилигин жогорулатуу жана окууну жайылтуу боюнча коомчулук менен иш алып барууга багытталган. Аталган долбоор 2013 жылдан тартып республикалык деңгээлде колго алынып, USAID тарабынан каржыланып, бүгүнкү күндө максаттуу иш жүзүнө ашырылып келүүдө. Анын ичинен Талас облусу боюнча 77 мектеп долбоорго кирген. 701 мугалим Кыргыз Билим Берүү Академиясы тарабынан квалификациясын жогорулатууга арналган атайын окуулардан өтүп, сертификаттарга ээ болушкан. Бүгүнкү күндө бирге окуйбуз долбооруна кирген мектептер эффективдүү түрдө иш алып барышууда. Алардын ичинен Кара Бура районуна караштуу Бешик айыл аймагындагы Айтбаев атындагы орто мектебинин бирге окуйбуз долбоорунун негизинде өткөрүлгөн тарбиялык сааттардын семинары айтууга арызыйт. Семинар 3 темада: Билим түгөнгүз байлык, Алипе сабагынан Байчечекей. Ошондой эле тарых жана маданият жылынын алкагында Айкөл Манас темаларында тарбиялык сааттар өткөрүлүп, балдар сабакка ата-энелери менен бирге даярданышкан. Сабактын жүрүшүндө балдар окуган чыгармалары боюнча суроолорго жооп беришип, табышмактарды таап жана мен апамды эмнеге теңем деген темада сүрөттөрдү тартып, көрүүчүлөрдүн кызыгын арттырышты. Мен апамды жылдызга, айга теңем, жылдыздай жарык. Мындан сырткары Айкөл Манас темасында окуучулар Манас жана Семетей тайпаларына бөлүнүшүп, эпостогу болуп өткөн окуялардын жүрүшүн айтып беришти. Жыйынтыгында бирге окуйбуз долбоорунун жеңүүчүлөрү болуп Манас тайпасы жана 4-чү класстын окуучусу Кундуз Анарбековалар болушту. Мен бул бирге окуйбуз долбоору болгонун аябай сүйүндүм. Мен 1-чү орунду алдым. Бул долбоор мага жакты. Биз мага оңой эле болду, берге катыш оңой эле болду. Бирге окуйбуз долбоору балдар менен ата-энелердин ортосундагы ачылбаган сырларды ачып жана мугалимдин түшүгүн түшүнүүгө жардам берерин ата-энелер белгилешти. Бирге окуйбуз долбоору мага абдан кызыктуу болду. Себеби бунун аркасында мен кызым экөөбүздүн ортобузда жакындыктары абдан байкалды. Ал эмнени жакшы көрөт, эмнеге умтулат, жүрөгүндө кандай келечекте эмне болгузу келет, ушулардын баары мага ачык айкын болду. Мен мындан ары дагы ушундай долбоорлор болуп турса, мен абдан сүйүнүп катышам жана колуман келген жардамды берем. Мындан сырткары аталган долбоор Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана Илим Министрлигине, Кыргыз Республикасынын Маданият, Маалымат жана Туризм Министрлигине колдоо көрсөтөт жана өкмөттүн кыргыз жана орус тилдериндеги окутуунун сапатын жакшыртуу аракетине көмөк болмокчу. Долбоордун негизги максаты окуучу башталгыч класстардын окуучуларынын окуу билимдерин жакшыртуу жана ата-энелерди мектепке тартуу. Бүгүнкү күндө ар кандай башталгыч класстын мугалимдери ар кандай өздөрүнүн сабактан тышкары окууларды уюштуруп атат жана эки класстын репетицияларды сабактан тышкары окууларды уюштуруп атат, эки класстын репетицияларды уюштуруп атат жана биздин долбоор тарабынан сунушталган 5 компоненттин үстүндө иштешип атат. Аталган долбоор бир гана окуучулардын билимге болгон жөндөмдүүлүгүн арттырбастан, мугалимдердин да чеберчиликтерин жогорулатарын Айтбаев атындагы орто мектебинин директору Алчаш Асылбекова белгиледи. Биздин максат ата-энелерге жеткирүү, окуу көндүмдөрүн жакшыртуу, окуучунун дүйнөгө болгон көз карашын да кеңейтүү максатында биз ата-энелер менен бирдикте тыгыз байланыштабыз. Мына өзүңүздөр көрдүңүздөр, чоң апасы небереси менен апалар келип атышат, аталар келип атышат. Бул долбоор абдан таасири зор деп ойлойм. Ажамал Байырбек кызы, Адилет Бакиров, Кара Бура району.